Урматтуу Чабарман каналынын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Мен сиздерге бул чыгарылышта Баткен шаарындагы унаа базарынан маалымат алып бермекчимин. Эфирде Максут Маккам уулу. Бул чыгарылышты күзөтүп барыңыздар. Сиздерге Баткен базарында унаалардын баалары кандай, аралаш баардык унааларды тартып көрсөтөбүз. Биринчи эле силерге мынау жашыл цветтеги Матизди көрсөтүп кетели. Сырткы абалынан жакшы эле унаа экен. Салам алейкум. Матиз канча деп атасыз, ака? 150. 150 000. Жылы канча? Жылы 2003. Жылы 2003, э? Объему 0,8. Механикабы? Механика. Механика. Пробег канча бар, ака? Пробеги билбейм. Ключ болсо жандырсаңыз жакшы болот эле да. 260 000 пробег бар экен, э? Мынакей, 150 000ге жашыл цветтеги Матизди сатып атат, 260 000 пробегте, жылы 2003 дейт. Автоунаа негизи сырткы абалы жакшы эле экен. Силерге ички салонунда көрсөтүп кетейин. Мындай чехолдор коюлган торпедаларга. Мотор коробка зыңк. Мотор коробкасы жакшы дейт. Сиденьясы мына өзүңдөр көрүп тургандай материал сиденьядан. Телефонду айтып коесуздарбы? Шеф, телефонду айтып коюң. 0779. 0779. 06. 06. 48 87. 06 48 87. Ушул телефон менен байланышып, Матистерге жакса ала бересиздер. Биз улантабыз. Кезектеги унаа Тико автоунаасын көрсөтүп келди. Тико кимден? Мынакей, ак цветтеги Daewoo Тико унаасы. Абалы, сырткы абалы орто экен. Сиздерге толугураак көрсөтүп кетейин. Мынакей. Абалы орто, ички салонундагы көрсөтөлү. Коробка механика. Ролу башкача го мындака, э? Nissan коюлган. А, Nissan ролу коюлган, э? Мынакей салону. Лонжерон стойка тазабы? Таза. Лонжерон стойкасы таза экен. Жылы канча, ака? 97. 97. Баасы канча? 60 000 ками. Баасы 60 000 сом кеми бар дейт. 0,8 объем, жылы 97, баасы 60 000 кеми бар. Телефонду айтып коесузбу? 73 000. 0773. 24 16 86. 24 16 86. Ушул телефон менен байланышсаңыздар болот. Кийинки унаа мынау Ford 7 орундуу унаасын көрсөтөлү. Сырткы абалы орто абалдагы унаа экен. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, арткы лобовой жок, ушуну салып алсаңыздар болот экен. Негизинен абалы жакшы эле. Ассалому алейкум. Алейкум. Ford канча болуп атат? 150 деп атам. А, 150 дизель, э? Дизель. Объему канча? 2,5. 2,5. Жылы? 2000. Жылы 2000, 150 000 дейт, объему 2,5, дизель. Запас мотору бар. Цветеги. Запас мотору бар. А, запасной мотор дагы барбы? А, мына кош бересиңер ошондо. Беребиз. Запасной, перевозной мотор дагы бар экен. Телефонду айтып койсоңорбу? 79 000. 779. 25. 25. 35 15. 25 35 15. Ушул телефонго байланышасыздар. Арткы сиденьялар барбы? Жок, сиденьялары жок. Грузовой иштеп тур. А, бул грузовойбу? Артында сиденьялары жок, э? Жакшы. Базарыңыз берсин. Кийинки унааларды көрсөтөлү. Эстима канча болуп атыптыр? 7 деп атат. А, 7000 долларбы? Мынакей, кара цветтеги эстима. Абалы жакшы эле экен. Сиздерге көрсөтүп кетели. Баткен номериндеги кара түстөгү эстима. Эстима жылы канча экен, акалар? Жылы 98би? Автомат, механика? Превия. Превия. Бул превия, а, левый руль. Превия экен, а? Жылы 98. Объему канча? 2,4. Механикабы? Автомат. Автомат, э? Баасыны 7000 доллар. Телефонду айтып коесузбу? Айтып кой, Журган, сен. 57 менен. 0557 50 50 01 89. 50 01 89. Ушул телефонго байланышып, мынауку Toyota Превияны алсаңыздар болот. Жакшы. Нексия кимде, Нексия? Мынакей, транзит номердеги кызыл цветтеги Нексия дагы турат могул жерде. Сыртка баалы орто, жакшы эле абалда экен. Мынакей, силерге маалымат алып берели. Так, жылы 2007, объем 1,5, 16 клапан дейт, газ, бензин. Ушул экрандагы телефонго байланышсаңыздар болот, 771 19 55 55. Нексия кимден экен? Баасы канча? Баасы 140. О, кандай мотор? Донс. Донус моторбу? Транзит, а учеттон чыкканбы? Учеттон чыккан транзит номер, донус мотордогу Нексия. Кийинки Гетс унаасын көрсөтүп коелу. Көк цветте Гетс кимден экен? Сизденби? Ээси бар экен. Мынакей, жакшы абалдагы Hyundai Getz автоунаасы, Баткен номеринде. Ички салонда көрсөтүп кетели. Ички салондагы таза. Мынакей, өзүңүздөр көрүп турганыңыздардай таза Getz экен. Механика коробка, 185 000 пробеги бар экен. Силерге маалыматын алып берели. Жылы 2005, объем 1,4, коробка механика. Экрандагы телефон менен байланышсаңыздар болот. Баасы канча, баасы? 300 000 кеми бар. Баасы 300 000 сом кеми бар деп атат. Кийинки унаа Daewoo Колос унаасы, күмүш цветте. Абалы жакшы, сырткы абалы. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Daewoo Колоско кызыксаңыздар, мына сиздерге ушул Баткен базарында турат мына унаа. Негизи Колос дагы аябай жакшы машина, эконом машина деп айтсам болот. Ички салонун силерге көрсөтүп кетейин. Коробка автомат экен. Мынакей, чехолдор коюлган. Материал чехол коюлуп, сиденьяларга дагы абалы Ичи таза. Негизи жакшы, ичи таза экен. Коробка автомат. Пробеги. Аке, пробег канча, билесизби? Жок, мен ол пробегин мен. Жандырып көрүңүзчү күлүштү. Пробегин дагы силерге айтып коеюн. Дөңгөлөктөр жакшы эле абалда экен. 319 000 километр пробеги бар экен. Силерге маалыматыны көрсөтөйүн. Daewoo Колос, коробка автомат, жылы 2002, экрандагы телефондорго байланышсаңыздар болот. Баасы канча? Баасы 250 000 деп турам. Баасы 250 000 сом. Кеми болобу, ака? Бар. Мынакей. Баасы 250 000 сом, кеми бар деп айтат. Унаа сизденби? Кийинки унаа Toyota унаасы. Toyota эмне деген машина экен бул, а? Toyota Corolla Verso, күмүш цветтеги. Абалы жакшы унаа экен. Мынакей. Ички салонда көрсөтүп кетейин. Машина жабык, ээси жок окшойт. Силерге маалымат алып берейин. Мына ушул объем 1,6, жылы 2003 экен. Экрандагы телефондорго байланышсаңыздар болот. Биз улантабыз. Дагы бир жашыл цветтеги Матиз унаасы сатылууда бул базарда. Россия номеринде экен, транзит эмес. Сырткы абалы орто. Өзүңүздөр көрүп турганыңыздардай. Мынакей абалы орто, жашыл цветтеги Матиз 2 автоунаасы. Ички салонун сыйра көрсөтүп кетейин. Мынакей. 171 000 пробеги бар экен. Чехолдор жок, родной деп айтсак болот сиденьяларыны. Мынакей абалы жакшы, коробка механика. Сиздерге ээсинен маалымат алып берейин. Машина жылы канча? 2007. Машина жылы 2007. Объем 0,8, э? Матиз 2. Баасы канча? Баасы 115, кеми бар. 115 000 кеми бар. Мынакей. Телефонуңузду айтып коесузбу? 778. 0778. 29. 29. 05 90. 29 05 90. Ушул телефон менен байланышып, мына Матизди алсаңыздар болот. Сешка унаасы дагы келиптир бул базарга. Күмүш цветтеги титан дискадагы, сырткы абалы жакшы. Мынакей. Урматтуу көрүүчүлөр, Баткен номериндеги күмүш цветте Сешка унаасы. Негизи абалы жакшы эле экен. Музыка өчүп турасыздарбы? Дөңгөлөктөрү жакшы эле экен. Сиздерге ички салонду көрсөтүп кетейин. Коробка механика, чехолдор бар. Абалы өтө эле жакшы. Мынакей. Машина жылы канча? 96. Жылы 96. Объем? 8 объем. 1,8 объем. Баасы канча? 250 миң. Баасы 250 миң. Кем болобу? Кем бар. Телефон? 78 миң. 0778. 53. 53. 58. 58. 59. 59, а? 53, 58, 59. Ушул телефон аркылуу байланышып, мына Сешканы дагы алсаңыздар болот. Лабо унаасын дагы силерге көрсөтүп кетели. Көк цветте Лабо, нарашкасы бар экен. Сырткы абалы орто абалдагы Лабо автоунаасы. Мынакей. Нарашкасы бар. Ички салону мынакей. Орто абалдагы Лабо автоунаасы. 77 307 пробег деп жазып коюптур. Сиздерге маалыматын алып, телефон номери 775 26 08 85 телефонуна кайрыласыздар. Жылы канча? Жылы 98. Жылы 98, объем 0,8, э? 0,8 объем. Баасы канча? 220 кеми бар. Мотор коробка жакшыбы? Жакшы. Мотор коробка жакшы, 220 миң кеми бар дейт. Телефонуңузду биз айттык, э? Ауди кимден экен, универсал? Ээси жокпу? 2106 мына жерде бир убактары аябай легенда болгон автоунаа деп айтсам болот. Ак цветте жакшы абалдагы 06 унаасы экен. Көрүп турасыздар, сырткы абалы негизи жакшы эле. Мынакей. Ак цветтеги 06 авто унаасы. Сиздерге маалыматын алып берейин. 2106, жылы 99, объем 1,6, баасы 130 миң сом дейт. Ушул экрандагы телефондорго байланышсаңыздар болот. Состояние зыңк деп жазып коюптур мынакей. Кийинки унаа Портер, дубль кабина. Ак цветте нарашкасы бар экен. Мынакей. Дубль кабина Портер автоунаасы дагы бул базарга келтирип туугандар. Мынакей. Жакшы эле. Портер, объем 2,6, расход 78 дейт, 2002 жылы, вариант бар экен. Ички салону дагы абалы жакшы, орто эле абалда экен. Мынакей, 300 000 пробеги бар. Портер кимден экен? Канча сурап атыптыр, ака? 500 000 сомбу? Телефону кандай экен? А так, телефону мына, 0770 69 29 72. Ушул телефон аркылуу байланышсаңыздар болот. Портер, дубль кабина. Кийинки силерге көрсөтө турганы унаа Део Леганза унаасы, ак цветте, орто абалдагы жакшы эле унаа экен. Мынакей, сырткы абалын силерге кенен көрсөтүп кетели. Ички салонду силерге көрсөтүп кетейин. Бул аябай жумшак унаа деп айтат элем силерге. Коробка механика, 343 000 пробеги бар экен. Силерге маалыматыны алып берейин. Так, Легенза, жылы 99, седан, 90 000 сом деп айтыптыр баасыны. 226 13 13 02 телефон аркылуу байланышсаңыздар болот. Nissan Primera универсал кузовтогу күмүш цветтеги автоунаа бар экен. Мынакей. Сырткы абалы жакшы эле абалдагы унаа. Негизи Nissan унаалары дагы жакшы унаа бул. Жумшактыгы дагы бар. Ички салонун көрсөтүп кетейин силерге. Чехолдор кийилген. Абалы жакшы эле, коробка механика, 373 000 пробеги бар экен. Мынакей, силерге маалыматын алып берейин. Так. Жылы 2001, объем 2, ушул экрандагы телефон аркылуу байланышсаңыздар болот. Баасы 230 000 сом деп жатат. Hyundai Getz өзгөчө цветтеги автоунаа дагы келиптир. Мынакей, караңыздар. Сырткы абалы орто абалда. Hyundai Getz дагы аябай жакшы, экономичный унаа деп айтышат бүт баары эле. Мынакей, ички салонуна көрсөтүп кетейин. Ички салонун дагы жашыл кылып атайын жасап тур ушундай. Маалымат кагазы жок экен, ээсинен сурап беребиз. Машина жылы канча? Жылы 2003, объем? Объему 1,1, жылы 2003 дейт. Баасы канча? Келишим баада. Келишим баада, айтып бербейсиңби? 250. 250 000 сом кеми бар, э? Телефон? 76 менен. 776? 14 91 91. 14 91 91. Ушул номер аркылуу байланышып, Getz автоунаасыны сурасаңыздар болот. Бул жакта прицептер бар экен. Прицептер кимден? Сизденби? Прицептер канчадан, ака? 35тен кеми бар. 35 000 сом. Салам алейкум. Мынакей, унааңыздарга прицеп кошуңуздар келсе, мына сиздерге 35 000 сомдон кеми бар дейт. Жакшы. Opel дагы сатылабы? А, Opel сатылбайбы автоунаасы? Баткенде унаа базарында турат ушу прицептер. Телефонуңузду айтыңызчы, ака. 0778. 778. 00. 00. 50. 50. 81. 00 50 81. Ушул телефон аркылуу байланышып, прицеп алсаңыздар болот. Урматтуу көрүүчүлөр, негизинен бул базарда Аралаш унааларды биз сиздерге чагылдырдык. Мен жыйынтыктайм. Биздин каналды күзөтүп барыңыздар. Кийинки чыгарылыштардан көрүшкөнчө.